Bularga kızığı jok şet onu karşı ministr menen. Жай эко сүйлөшүп отурат да, күлүшүп. Күлүшөт. Тот айтып. Маселени кандай чечеп отурат го дейм. Маселени булар чечпейт. Булар батинкесин болсун чечет, үстүнө кийимчи башка эч кимде чечпейт. Өкмөт чечет. Өкмөт чечет. Бирок булар демилге сунуш кылышпайт. Кылышпайт да. Келди күзүндө президент шайланат, жаңы өкмөт келет кетем. Мага эмне керек болду дейт дигизин. Эмне керек болду дейт? Мага өлкө керекпи, бөлкө керекпи дейт. Бардык үстүндө кылат. Азыр бардык эле жеп калыш керек да, урда уруп калыш керек. Тендерлер күчтө, мына азыр паспортту Грес 3 жылга чыгарайын деп атат. Токтот турабыз. Иса Шешенкулович, өзгөчө суранам. Булар азыр дагы берейин деп атат. Дагы берейин деп атат паспортторду. Мына азыр биометрикалык паспортту киргиздим онучу. Кече туура айтты Өмүрбек Токтогулович. Окуйт да буну эч ким. База данныхты киргизип койду. Разы. Грант, грант тартында транш, транш тартында карыз. Элди моюна түшөт. Ушул мамлекеттик майда документтерге Тайырбек Дүйшекевич өзү башчылык кылган. Кийин эмнегедир Кореяга барып келгенден эле башкача болуп кетти. Эң чоң заказ мамлекеттик каттоо кызматында, улуттук банкта, анан салык кызматында, анан акциздик марка. Латвиядан бастырып атабыз. Жылына 500 миллион сомго бастырабыз. Жылына 10 жылда 5 миллиард сом кетип атпайбы? Ой, 10 басма кана куруп койбойсуң Кыргызстанга? Жок, эрк жок. Ножеде айтат да жана жылына жүгүртүүдөгү акчалар эскиргенден кийин уничтожение болот да, жок кылынат да. Ошого бир Шредер деген машина келиптир да. Болгон ошону алды. Типография эмес. Анан 372 тонна акча банкнот. 98 жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин 372 тонна акча мындай майдаланып тууралып турду. 372 тонна деген 37 КАМАЗ да. Мен ишенбейм ошунча акчанын бардыгын кайчы менен кыркып чыкканына. Майдалап чыкканына. Эми жүгүртүүдөн акча жок болсо 20 сомдук, 50 сомдуктан айрылышы мүмкүн, 5 миң сомдукту эч ким айырбайт. Чөнтөн түйүндө кырбайт. Кагаз коруп. Ким ишенет? Мына улуттук банктын төрагасы отурат. Өткөндө ушул жерде калып айткан. Казакстандагы улуттук банктын алдындагы улуттук басмаканасы өзүн өзү каржылай албай калган, мындайча айтканда банкрот менен иштеп атат. Биз барып келдик. Биз барып келдик. Өкмөттүн аппараттын орун басары Жылдызбек Исакулов кошо барып келди. Өз көзү ал азимыч барып келди. Өз көзүбүз менен көрүп келдик. Жап жаштык эле иштеп атат, Кыргызстанга тендерди качып атат. Биздин алдыбызда бул барып келди. Булар жүз жылына улуттук акчаны сатып алыш үчүн 127 миллион сом акча бөлүшөт. 127 миллион сом акча ошо акчаны сатып алганга. Африкадан жасатып атабыз да. Өзү жаса албайсызбы? Өлкөнүн камын ойлогон киши бөлкөнүн камын ойлогондордон төмөн туруп атпайбы? Эмнеден булуп чыгат? Анткени бизде жылда өкмөт албашат. Өкмөт башчы. Бир жыл, бир жарым жылдан өкмөт башчысы атпайбы? Министрлер дагы Бороновдон башкасынын баары бир жыл, бир жарымдан келет. Эч ким кызыкпайт. Рынокту колго алганга. Рынокту колго алганга. Бизде заказ аябай көп. Мына таможня айтып атпайбы 97 эле миң сомго депчи. Эми буларды сурасаң берип коет экен да, атаң көрүп уяласың. Служебное удостоверение бланки ведомственно наград дейт да, ушул эле дейт да. Ой, мен ушул өкмөттөн ала албай койдум. Бер десең служебное удостоверениеси менен почетный грамотасын берип коет. Мен айтам, сеники мамлекеттик органбы? Мамлекеттик орган. Сендеги жүгүртүлгөн кагаз документтердин баардыгы мамлекеттик маанилүү документ. Эгер ал жерде Кыргыз Республикасынын герби турбайбы? Герби турбайбы? Значит, он документов кастырса. А булар бөлү алган. Документы строго отчетности, анан персоналисын документ бул дыгызга кирбейт дейт да. Ай кирет. Мамлекет болгондо мамлекеттин жүгүртүүсүнө документти кантип кирбей калат? Бул дейт документ строго отчетности дейт да, счет фактура. Бул кирбейт дейт. Акциздин маркада кирбейт дейт. Ким айтты? Ким айтты кирбейт деп? Кирет деп жакшынакай. Анан улуттук басмакана ачуу ниети өкмөттө жок. Иса Шешенкулович. Жок да. Мына азыр Болсунбек Күмүшбекович айтып кетти. Бул маселе абдан маанилүү, ачышыбыз керек деп. Ким тоскоолдук жаратып атат? Ким тоскоолдук жаратып атат? Кыргызстанда 250 жеке менчик басмакана бар. 250 жеке менчик басмакана бар. Бүт тендерде отурат. Бүт түгүн өкмөт кармит этет. Анткени билесиздер деми? Мистер Пиайт мистер 10% тендер кайдан чыккан?
Atkat. Jaşatatta. Alanda jaşatat. Kazakistan uluttuk basmakana 96 yılı Nazarbayev öz açtı buna. Bizge berip jörde kırgızlar. Körgülü. Biz şunday dengelge jettik dedi. Biz basıp bereyik pasportunlardı. Aydı kartınlardı buna. Ne degen gana nesin jatatat. Bunu azır bizde jüsem jatatat. Ey eyli vele sobey. Bir laparatasın jatayıp mı onu? Kança degen banklar var bizde. Vırıtırını no, pasportlardı. 100 somlu dedi. Te Koreya'dan alıp gelgen 70 yılki dokument neme menen Nifankom'da but menen bitte ot jazı oturu. Pazemka dele jazı soratan. Stepen zaşteştike jok. Kuna maselen bar kayakta jatat. İsa Şeşenkulaş bul. Mendegi dokumentlerden bardığını alıp iliktep ekonomik analiz kılganda komitettin çeçimin çıkarganbız. Komitettin çeçiminden giyin hükümet cevap kılıp uşul mamlekettik manidegi dokumentlerden Kırgız atatta zakondu. Zakon bolbosa dıgızı degen emne dokumentov gazetasız naçeyine. Есть еще другой дыгызы. Департамент госзакупок деген. Один второго седает. Тендерге чыгарлы дейт. Ну что дыгызы дейт. Ой. Киреше чыгашасынан мурунда мамлекеттик коопсуздук биринчи орунда туруш керек да. Мына Кыргызстандан паспортторун 100 000 паспорт айлыгы чатап жатабыз. Ошол учурда Uygurlar 98 pasport menen karmalata Türkiye'den. Vor zakone Samsonya Kırgızstan pasport menen jüret. Ablyazov Kırgızstan pasport menen jüret. Emnege? Kana 100 000 pasport. Kayda? 2 milyon 900 000 gelgen 100 000 pasport jok bolgon. Kılmışçı kozgolgon. Muz orduna kozgolgon emes. Barakende demek. Mafya. Şu mamlekettik manide dokumentlerde çok mafya oturattı. Uluttuk valuta. Jaza çıkanda. Bularga da koşumça berişet. Yani jok kılgan akçalarga depçi. 20 sonduktan orada 5000 sonduktan berişet. A kim gözümelde oturur? Bular 3-4 yılda bir jol komissiya tüzetken ana maydalaydı eken. Komissiya tüzetken. Yani biz bileyiz de bayağı. Gaşiştin orduna paraşoktörü örtü otmayız bir durağı. Oşunda ile gepti. Oşunda ile gepti. A bulgu şey tutat apiyi maydaş kırık depti. Мына маселен бары каякта жатат. Боз буларга кызыгы жок окшойт оно каржы министр менен. Жок, эко сүйлөшүп отурат да, күлүшүп. Күлүшөт. Тот айтат. Маселени кандай чечебиз деп атат го дейм. Маселен булар чечпейт. Булар батинкесин болсун чечет, үстүнө кийимчи башка эч кимде чечпейт. Өкмөт чечет. Өкмөт чечет. Бирок булар демилге сунуш кылышпайт. Кылышпайт да. Келди күзүндө президент шайланат, жаңы өкмөт келет кетем. Мага эмне керек бул дейт дыгызын. Эмне керек бул дейт? Мага өлкө керекпи, бөлкө керекпи дейт. Бардык ушундай кылат. Азыр бардык эле жеп калыш керек да, урда уруп калыш керек. Тендерлер күчтө. Мына азыр паспортту Грес 3 жылга чыгарайын деп атат. Токтот турабыз. Иса Шешенкулович, өзгөчө суранам. Булар азыр дагы берейин деп атат. Дагы берейин деп атат паспортторду. Мына азыр биометрикалык паспортту киргизтим 13. Кече туура айтты Өмүрбек Токтогулович. Окуйт да буну эч ким. Базарда аныкты кирип койду. Разы. Грант, грант тартында транш, транш тартында карыз. Элди моюна түшөт. Ушул мамлекеттик банкта документтерге Тайырбек Дүйшекевич өзү башчылык кылган. Кийин эмнегедир Кореяга барып келгенден эле башкача болуп кетти. Эң чоң заказ мамлекеттик каттоо кызматында, улуттук банкта, анан салык кызматында, ну акциздик марка. Латвия'dan bastırıp atıyoruz. Yılına 500 milyon somga bastırıyoruz. Yılına 10 yılda 5 milyar som gidip atmayı. Hay, 10 basma kadar kurup koymuşsun Kırgızstan'a. Yok, yer yok. Rahmat, Bosmek Üçbek, ben senden şu mesele cönünde Yıldız Bek Sakuluf'ta köp sürüştük. Şu hazır, menanam, bugün künde canak 350 mamlekettik manide dokumentler bu öte sekret neymez. Кайсы басмаканада, канча нускада, канча сомдон басып атат. Эгер ошол акчалардын көлөмүн алып чыгып эле, теной бизнесте экономика жасап жатат. Алып чыгып эле, анан барып келдиңиз. Швейцарияга барып келдик. Бүт дүйнө ошол гознак дагы Россиядагы, кошуна Казакстан дагы, Тажикстан дагы, Монголиядан артта калып калды, таң көрү. Эчтекебиз жок да. Айттым го, төрөлгөндөр менен өлгөндөргө документ беребиз деп. Тирүү адамдарга бүт башкалар берет. Рахмат. Бүгүн премьер-министр
чыгып брифингке. Азыркы элде болуп аткан бүт бүдөмөк ойлорго так жооп берип койсо. Элде эмне деген мындай башаламандык, ар кандай түшүнбөстүктөр болуп атат. Биринчиден, элде азыр мындай сөз жүрөт. Июнда, июлда, августта пенсия менен пособияны төлөбөйт экен деген ушундай сөз жүрөт мына баарыңарга. Урматтуу депутаттар, кайрылып атса керек. Ошону чыгып айтып коюш керек. Жок, бюджетте акча бар, пенсия, пособия мурда кандай болсо ошондой төлөнөт деп айтып коюш керек. Экинчиден, азыр мына Алмаз Ахматов коллегабыз көтөрдү. Ысык Көлдө жанагы кара колдон, картошка, алма менен иштеп аткан фермерлердин бардыгы ал эмес, жөнөкөй эле шаарга кирип чыгып аткан дыйкандар бардыгы айтып атышат. Мына биз эми 2000 сомдон сөзсүз төлөшүбүз керек экен деп атат. Мамлекет канча миң адамды акысыз өткөрүп атпайбы жанагы экспресс тесттен, ПЦР тесттен? Ошону өкмөт башы чыгып айтып коюш керек. Урматтуу туугандар, биз акысыз өткөрүп атабыз. Азыр кээ бирлер эсептеп атат 6 миллион элди 2000 сомго көбөйтсөк баланча миллион акча болот экен, аны дагы бул бийликтегилер жейт экен деген сөз пайда болду. Ошондуктан өкмөт башчы чыгып так кесе айтып коюш керек. Жок, андай болбойт. Акысыз бизде медицина. Ал болгону жанагындай корпоративдик клиенттер үчүн Кумтөр болобу, Мегаком болобу, өздөрүнүн өтүнүчү менен ошондой гана адамдар үчүн болгону убагында деп. Үчүнчүдөн мигранттар боюнча эме баарыбыз кайрылып атабыз. Өкмөт же ачык жооп бербейт. Ачуу чындыкты айтып, анча-мынча жаман көрүнгөндөн коркпош керек. Премьер министр ошол эле бүгүн чыгып брифингде айтсын. 8000 мигрант алып келдик. Жатаканасын тамак ашын мындай кылдык. Эми азыр алып кеткен деп кече 500 адамды алып кеттип кайра чек арага келип атышат. Алып келе алабы же келе албайбы? Эгер келе албаса жаман көрүнгөндөн коркпой эле айтыш керек. Туруп туруңуздар, күтүп туруңуздар, биз мындай жардам беребиз деп. Анан аларды үмүткөр кылып коюп биз мындай улам ар кандай бир ишенип кетип атышат да ар кандай сөздөргө.